Улуттук гвардиянын түзүлгөндүгүнө 38 жыл толду. Бүгүнгө арналган салтанаттуу иш-чара улуттук гвардиянын 10-126 аскер бөлүгүнүн базасында өтүп, ага күч түзүмдөрүнүн жетекчилери жана улуттук гвардиянын ардагерлери катышты. 10 июль улуттук гвардиянын түзүлгөн күнү катары улуттук гвардия өлкөнүн коопсуздугун сактоо максатында түптөлгөн. Алгачкы аскер күчтөрү 1992 жылдын 20 июль күнү ант беришкен. Адегенде анча-мынча нерселер тартыш болгону менен 30 жылдан ашык убакыттын ичинде улуттук гвардия күч түзүмдөрүнүн арасында алдыңкылардын бири экенин көрсөттү. Азыр улуттук гвардияга аскердик милдетти өтөөгө мыктынын мыктылары гана тандалып алынат. Биринчи жокерлерди чакырганда керебеттер жетпей, матрас жаздыктар жетпей, төшөктөр жетпей, ошондуп баштаганбыз болчубуз. Но мен ошол убакта офицерлерге, мени менен баштаган ошо келген жоокерлерге айтчымын. Биздин биринчи мыйзамыбыз куралдуу күчтөрдүн арасында эң мыктысы болуш керекпиз. Дайыма эмне болбосун тартиптеби, машыгуудабы, спорттобу биринчи болуп дайым болуш керекпиз деп. Азат Нурмаматов биринчиси болбой калып, экинчи жолу аракеттенип, андан кийин улуттук гвардияда кызмат өтөөгө кабыл алынган. Азыр кызматынын 9-чу айын ийгиликтүү өтөп жаткан учуру. Азыр жоокер келишимдин негизинде кызмат өтөөнү улантсамбы деп ойлонуп жаткан учуру. Улуттун жүзү улуттук гвардияга келип служба алганыма абдан сүйүнөм. Сырттагы адамдар ойлой берет. Армияга келсең урат, дедовщина деген мындай урат деп берет, бирок андай эмес. Эч убакта силер антип ойлогонсуздар. Наоборот, бул жака келиш керек, мекенге кызмат кылыш керек. Бул ар бир жигиттин милдети, ар бир жигит өзүнүн милдетин аткарыш керек деп ойлойм. Улуттук гвардия бүгүнкү күндө куралдуу күчтөрдүн жүзү. Гвардиячылар протоколдук жана салтанаттуу иш-чаралар, стратегиялык объектилерди коргоо жана кайтаруу, табигый кырсыктардын жана өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюу боюнча милдеттерди аткарууда. Учурдан пайдаланып улуттук гвардиянын түзүлгөн күнү менен биринчиден улуттук гвардиянын ардагерлерин өздүк курамын чын жүрөктөн куттап кетемин. Ден соолук биринчиден, узун өмүр, үй бүлөлүк бакты таалай, мамлекетибизде ар дайым бүтүндүк, бекемдик, коопсуздугубуз ар дайым жогорку деңгээлде болсун. Иш чаранын жүрүшүндө бир катар аскер кызматкерлери кызматтык милдеттерин аткарууда көрсөткөн жетишкендиктери, жогорку кесиптик чеберчилиги үчүн улуттук гвардиянын кол башчысынын буйругу менен аскердик наам, диплом, грамоталар менен сыйланышты. Ошондой эле улуттук гвардиянын түзүлгөн күнүнө жана Баткен окуясында курман болгон жоокерлердин жаркын элесине арналган Мен мекенчилмин аттуу аскердик мелдештин жеңүүчүлөрү да сыйланышты. Улуттук гвардиянын курама командасы биринчи орунду ээлеген. Гвардиянын майрамына карата жана Баткен согушундагы кайтыш болгон курман болгон аскер кызматчылардын атынан өткөрдүк. Кубок командующий национальной гвардия деп. Ал жерде жакшы 13 команда болду. 13 команданын ичинен ушул аскер бөлүгү 10-126 аскер бөлүгү биринчи орунду алып, биринчи орун менен сыйлады командой. Улуттук гвардияда кызмат өтөө мен үчүн өтө сыймык. Ошо мен өзүм кичирек кезимде эле баягы армияга келердин астында ушул улуттук гвардияга келсем деп тилек кылчумун. Кудай таалам ушу тилекти ишке ашып, Кудай буюрса ушул улуттук гвардияда кызмат өтөп атам. Майрамдык салтанаттын соңунда аскер кызматчылар жана коноктор үчүн улуттук гвардиянын аскердик оркестри тарабынан даярдалган майрамдык концерт тартууланды. Нургүл Жумабекова, Алмаз Нурманбетов, Ала Тоо 24.